Баткен облусунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан «Бахус жана тонировка» аталышындагы рейд жүргүзүлдү. Рейддин алкагында облус аймагынан бир сутка ичинде 172 айып протокол толтурулуп, анын ичинде мас абалында унаа башкарган беш айдоочуну кармаган, мыйзамсыз алдыңкы терезелерин караңгылаткан бир машина токтотулду. Ар кандай жол эрежесин бузуп айдаганы үчүн 166 айдоочу аныкталып, анын ичинен 19 автоунаа айып короого киргизилди. Мына бул жак ключту бербей атат азыр. Мына машина ключту бербей, бул жанында пассажир бар. Пассажирге берип коюп, бирөөдү ичине алып кирип кетти, азыр водитель тиги машинада отурат. Анан муну азыр эвакуатор чакырып эле алып кете берем. Ооба, если мындай да, эвакуатор алып кетсе, частный, анан эртең дагы төлөйсүздөр ошол жагын. Частныйга төлөйсүздөр. Анан айтып, ошону айтып атам. Ключту бекитип алганда бул жерде пайда жок, жөн эле бериш керек анда. Аны эмне бергизем, ключ барбы? Бербейсизби жөн эле? Жөн эле уруп койбойсузбу анда? Азыр эле менде деп атпадыңызбы? Ал бирөө ключту алып алып, бияка ичине кирип кетти, мына үйгөчү. Үйгө кирип кетти азыр. Ключту берип койбойсуздарбы? Ключ бизде жок. Ал айтып атпайбы. Водительден алып туруп, анан акырын бияка кирип кетти да, чыкпай атат азыр. Айдоочуну анда больницага алып бара берели, муну эвакуатор менен алып кетели да. Айдоочу биякта экен. Айдоочу машинада. Кеттик анда. Машинада болсо. Бир айтып эскертип коюңуз. Ключту бересизби, бербейсизби ключту? Качан ключу? Ключ менде эмес да. Кимге берди? Сиз айдоочу болуп туруп, кимге берип коесуз анан? Эмнеге берип коет? Эмнеге алып коет ал машинаны? Машинада ключту эмнеге алып коесуң? Бербейсиздерби? Эвакуатор частный да. Частный эвакуатор менен 5000 берет. десе 5000, 10 000 десе 10 000 бересиздер. Ключ менде эмес, мына чөнтөгүм көп. Сиздин машинадан эмнеге пассажирлерди алып коет? Ошого мен таң калып атам да. Лучше сиз бакырып. Ооба, мен түшкөндөн кийин мен түшүп неме кылган. Алардын акысы жок да машинадан ключту алып койгонгочу. Бериш керек. Муну колунан эле алып койду. Улан, кичине неме кылып коесуң. Эвакуаторду азыр эвакуатор келет, анан эвакуатор менен алып кетесиз. Макулсузбу? Макулсуз да? Отуруңуз. Эвакуаторго өзүң төлөйсүң, 10 000 сом төлөйсүң. Лишний акча эвакуаторго төлөйсүң, болду, кереги жок. Жантан бери эмне? Жарым сааттан бери ошо Жантан бери сурап атабыз. суранып атабыз. Тартпай эле койчу. Жаңы эле түшүндүрүп айттым го мен. Боло турган. Түшүндүрүп эле. Жүр, отуруң эле. Ключту берсеңиз, анан Ключун бербейсиң. Мындай сүйлөштүк го да, братан, мен положениямды айттым, туура, ушундай ушундай деп. Ключту эмнеге бекитип атасыздар? Ошого мен эметип атам да. Бербейсиздер. Азыр эвакуатор Берсең, бербей эле кой, болду азыр. Эвакуатор келет, ага өзүнчө акча төлөйсүң. Лишний. Эвакуаторго лишний чыгым болот да. Ооба, мен аз сүйлөп. Жок, ошол ключту бербейсиздер. Эмнеге бербей атасыздар? Мына жарым саат болду уже. Бекитип алып, ключту бербей кетип атам. Мен сизди тарткан жокмун мен. Бияк тартып атам мен. Мен сизди тартпайм, кыжаалат болбоңуз. Командир, анда азыр бирөө калсын анда. Эвакуатор чакырдык, азыр келет. Эвакуатор жүктөп барат, анан больницага алып барып. Али мен отура берем, мен эч жака барбайм мен. Отур, отур, бияка отур. Документтериңиз барбы? Жок. Техпаспорт барбы машинанын? Жок. Паспортуңуз барбы? Жерге түш. Түшчү. Потом түшүңүзчү жерге. Баса аласызбы? Иә. Түшө албайм, бияка отурбайсызбы, бияка отурайын. Ошол жака өтүңүз анда. Бул тууруйбу? Иштебейт, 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 иштебейт да. Бүгүн Баткен районунун аймагында Бакус аталыштагы рейдтик иш чаранын учурунда Део Матиз үлгүсүндөгү автоунааны токтоткон учурда мас экендигинен шектелип, медициналык освидетельстводон өткөргөндө тактамадан мас экендиги аныкталды. Айдоочу ключтү бербегендигинин себебинен эвакуатор чакырып, эвакуатор менен алып келүүгө туура келди.